2016 жылдан бери Орусиянын Екатеринбург шаарында бокс боюнча спорттук карьерасын улантып келе жаткан 27 жаштагы мушкер Акжол Сулайманбек уулу кичи мекенине WBA чемпиондукурун тагынып келди. Мушкерди жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана күйөрмандары тосуп алды. Профессионалдык рингде 11 беттеш өткөрүп, баарында жеңишке жеткен Акжол жакында эле венесуэлалык мушкерди да жеңип алган. 22 апрелде венесуэлалык мушкер Леонардо Падила менен болду. Бой өтө мен карьерамдагы эң оор бой болду десем болот. Себеби соперник өтө күчтүү болчу. 16-0, 13 нокаут менен соккон. Бой кандай болду? 5-чи раундда бир аз удар өткөрүп алдым. Бирок андан кийин мен өзүмдү ачко менен соперникти жеңип алдым да. Леонардо Падила менен болгон беттеш 10 раундка созулуп, беттеш учурунда Акжол Сулайманбек уулу бир ирет нокдаунтка кабылган. Бул Акжолдун спорттук карьерасындагы эң оор беттеш болгонун айтат. Ал эми мушкердин апасы анын мушташын сыналгыдан карап отуруу андан да кыйын болгондугун билдирди. Новым чемпионом WBA Азия Акжол Сулайманбек. Уважаемые друзья, единогласным решением судей. Шундай толкунданып, алиги калтак жесе өзүмдү жаман сезип кетем, барып неме кылып жүгөрөм. Карабай коем да, дагын фамилияларын аттарын айтса дагын курсан болуп дагы караймын. Кечеги акыркы оюнда жөн эле мен болуп кеттим десем. Толкунданып, ушу жөн эле мен өзүм бокс ойногондой ушундай дамыгып өзүмдү зорго кармап турдум да. Акжолду жаштайынан бери бокска машыктырып келген Анварбек Нурбатов алдыда дагы да дүйнөлүк беттештерге жеңишке жетерине үмүтү чоң экендигин билдирди. Анткени өзү машыктырган окуучуларынын арасында Акжол Сулайманбек уулунун чоң ийгиликтерге жетерине көзү жеткен. Акжол менин колума 3-чү класстан баштап машыкканы келген. 3-чү класстан келгенден эле билинген эле баланын келечеги бар экендиги. Эми агайдын жетишкендиги бул көп баланын ичинен бир баланы тандап билиш да. Акжол биз бир эле биздин Баткен району, Баткен облусунун сыймыгы эмес, бүткүл Кыргызстандын сыймыгы. Кудайым буюрса келечекте дагы дүйнөлүк 4 кур бар. Ошого жетет деген үмүттөбүз. Акжол Сулайманбек уулу бир айлык эс алуу учурунда туулуп өскөн Баткен шаарына келди. Андан соң алдыда боло турган беттештерге даярданат. Кезектеги беттеш август, сентябрь айында боло турганы аныкталган. Азырынча атаандашы ким экендиги белгисиз. Айзерек Айдаралиева, Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.